Ассалому алейкум, Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман кечиңиздер менен! Ушул Honda Fit сатылууда, 2003 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5. Адаттагыдай эле биринчи сырткы көрүнүшүнөн баштайлы. Спойлер, рестайлинг, стоп фонарлары, дөңгөлөктөрү ушунда куюлган дисктерде, төртөө тең кышкы, протекторлору жакшы абалда. Айтмакчы, фара линзада экен. Эми салонун көрсөтөйүн. Электро күзгүлөр, муну азыр от алып жүргүзүп койгон, мындай байкаганыңыздардай ошибкалары жок, көрүнбөйт. Пробеги 216 402 километрди көрсөтүп атат одометринде. Багажный отсек жагы, запаска бар. Мынакей моторный отсек жагын көрсөтөлү. Ошол бул атайын анда мотор коюлган экен да. Fit, Honda Fit Aria 1.5 мотору менен 8 катушкалуу болот экен. Ошондо. Жакшы. Аккумулятор да жаңы коюлган экен, а? Мотордун ошо теплоизоляциясы дагы турат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, унаа жөнүндө ички сырткы көрүнүшүн кыска убакыттын ичинде болсо да көрсөткөн аракет жасадык сиздерге. Эми баасын айта кетели. 550 000 сом айтылыш баасы. Унаа Ош шаарындабы? Ош шаарында болот. Унаа жөнүндө толук маалыматты азыр ээсинин байланыш номерин айта кетем. Сурап билип алсаңыздар болот өзүнөн. 74. 0774 07 20 03. 07 20 03. WhatsApp бар, а? WhatsApp'тагы бар экен. Биздин канал аркылуу ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келип тарттырган убактыңыздар бар болсо, мен өзүм жандуу кылып ушундай тартып берем. Алыста болсоңуздар дагы үйдөн отуруп алып сатсаңыздар болот. Унааны фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып беребиз. Видеобузга лайк басыңыздар, өз ой, сунуш, пикир, суроолоруңуздарды комментарийде жазып калтырсаңыздар дагы болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.